3. Урматтуу биздин президент Сооронбай агайыбыз, атабыз, мен, Гүлзат Мамытбек, кыргыздын жана планетанын деми, кайрылып жатам. Мен ушул жака, Оренбург жерине келдим, Бузулук деген айылына келдим. Мына кыргыз мигранттар ушул жерде жерде жатканын угуп, ыйлап атканын угуп, мен чыдай албадым, мен келдим. Президент атабыз, сиз биздин элибиздин атасысыз. Ушунча бүгүн энелердин майрамы экен, энелердин атынан кайрылам. Мен өзүм үч баланын энесимин. Кичинекей балдар мына көчөдө калып кетти, талаада. Мына кичинекейлер, могу кичинекей бала, бул келиндин баласы экен, өзүнүн боюнда бар баласы менен операцияга келген экен. Мына азыр арылдап, суук палаткада жатат, бүт жагынан шамал урат. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргыздын жигиттери, ойгонгулачы! Ушундай энелерибизди талаада эле калтырып коебузбу? Менин үнүм Кудайга жете турган болду го. Кыргыздын чыгаан чыгаан жигиттери, лидерлери бар го, колунан эмне келет дебей кылчы. Казак бир туугандарга чыккылачы, депутат боорлорум, чыккылачы, министр боорлорум, чыккылачы, колуңардан келген баарын жасагылачы. Бирөө дагы оорубайт экен, коронавирус болуп бирөө дагы оорубайт экен, эч кандай жугуштуу эчтекеси жок. Жөн эле Кыргызстанга кетсинчи. Үйлөрүнөн кууп чыгышты, хозяиндер үйлөрүнөн кууп чыгышты, акчалары жок, неме эле аренданы төлөгөнгө, продуктылары жок калып, айласы жок келиптир. Бирөөлөр бир жалган маалымат менен келип калыптыр, бирөөлөр ушундай айласы жоктон келип калыптыр. Бирок ал экинчи суроо, ал азыр уже не важно. Азыр ушу элди алып чыгып кетели. Кыргыз көчөдө калган эмес, кыргыз кор болгон эмес. Кыргыз кыргызга боору күйөт, боору ачыйт, боору тартат. Ар бир кыргыздын жигитине кайрыларым, энелерге да кайрыларым: ушул видеону тарат, энени, кыргыздын энеси тарат, кыргыздын кызы тарат. Кыргыздын кыздары мындай кор болбошу керек. Мен мынга чыдай албайм. Москвадан бери келдим мен, бирөөңөр жоксуңар, депутаттардын бирөө жок, посольстводон бирөө жок, каяктасыңар? Мен кечээ келдим, жаман болуп атам, түнү менен уктай албадым. Кантип жатам мен? Сен кантип жатасың, кыргыз, кантип жатасың? Карачы, кыргыз, бул мигрант кыргыз, акча тапкан кыргыз. Баарыбыз кеткибиз келип атат. Бизди алып кеткиле, бул жакта алда калтырбайт. Камерадан кайрылгандан уялып атышат, мага окшогон мындай көнгөн эмес камерага. Бирок ар бир кыргыздын кызына кайрылуум: кыргыздын кызы, кыргыздын кызысыңбы, Курманжан даткасыңбы, канекейсиңби, ушул видеону тараткының ар бир кыргыздын жигитине жүрөгүнө тийсин, намыс ойгонсун. Орустун элинде кыргыздын аялдары, кыргыздын балдары кор болуп жатат. Бул туура эмес, бул Манастык эмес, Манастын эли мындай эмес. Мен буга ишенем, мен чын жүрөгүм менен кыргызга до конца ишенем. Кыргыздын жигиттери, тургула же бассаңар дагы, бияка келип кыргызды алып кеткиле, бөтөн элде, бөтөн жерде кор кылбай. Мен ушул, мен тажабайм, мен муну менен токтобойм, күндө тартам видеону, күндө. Мен бүткүл планетаны топтоп туруп ушул жерге алып келип коем, эгер кыргыз ойгонбосо. Кыргыздын кыздары, тургула, мен силерге ишенем, ушул видеону тараткыла. Чоң рахмат.